Narın şarında en alğaş 1930-1932 yıldarı 18 kilovolt kubattuuluktagı dizeldik elektr stansiyası iştey baştagan. Andan son 1967 yılı Narın şardık elektr tarmaktarı Tianshan rayonduk elektr stansiyasının içinde şardık elektr tarmağı tüzülgön. 1974 yılı özünçü Narın elektr tarmaktarı bolup Tianshan RES'ten bölünüp çıkkan. Al emi bugünkü günde bul mekeme toluğu menen şaarıbızdı jarıktandırıp, jılуулук жана электр энергиясы менен камсыздап келет. Да, газеттеги тезгенер Намат. Дада угатабыз. Кайсы адрес? Тилембаев көчөсү. Свет өчүп калды. Макул жер эле, азыр бригада чыгат. Мында нөмөттө отурган кызматкерлерге бир күндө кеминде дегенде 4 чалуулар болот. Ал кышкы суукта шаар тургундары үзгүлтүксүз электр энергиясын сарптагандан пайда болгон көйгөйлөр. Алсак акылдуу эсептегичтердин автоматтык түрдө өчүрүлүшү, электр чубалгысынын шамалдан же сууктан ток өткөрбөй калуусу же трансформатордун ичиндеги жабдыктардын бузулушу себеп болот. Мындай учурда аталган мекеме кызматкерлери бир нөмөттө туруп авария болгон жерди таап, жеринен маселени чечип, оңдошот. Жалпы трансформатор подстанциясынын саны 336. Мунун ичинен 209-у Нарын РЭС'инин балансасында, ал эми 127'си кардарлардын балансасында. 10 киловатт аба чубалгысынын саны 19. Мунун ичинен узундугу 116.7 километр түшөт. Ал эми 0.4 киловольттук аба чубалгысынын узундугу 172.2 километр түшөт. Андан тышкары 10-20 киловольттук аба чубалгыбыз бар, подземный. Бул жер менен да. Бул узундугу 4.3 километр түшөт. Бүгүнкү күнгө 10-0.4 киловольттук аба чубалгыларыбызда бүлүндөн өчкөн тарамдарыбыз жок. Жаңы бир заявка түштү тургундардан. Ал 301-ci трансформатордун 0.4 киловольттон алган кардарлар чалышты. Азыр биз бригаданы ошол 301-ci трансформатордун 0.4 тарамын кароого жибердик. 301-ci ТП-дан 0.4 тарамды азыр бригада барып кароо жүргүзүшөт. Жеринен эмне повреждение болгонун карап, тактап, бүлүнүн калыбына келтиришет. Кышкы түндөгү минус 20 градус суукка карабай, ден соолугун садага чаап, элдин жыргалчылыгын көздөп, талыкпай аракет кылган электр эпкерлердин эмгеги баатырлыкка тете. Бирок тилекке каршы мындай жакшылыкка ыраазы болбой, сабырсызданып, үйүндөгү жарыгы 3 сааттан ашык өчүп калса, чыдабай кайра-кайра телефон чалууларды узатып, ачуу сөзүн айткан тургундар да жок эмес. Бул учурда кызматкерлер капа болуп, эмгеги бааланбай жатканына кайгыраарын айтат. Аны менен катар шаар тургундарын сабырдуулукка чакырышат. Бизде ушундай күнү-түнү өчүрүүлөр болот, авариялар болот, күнү-түнү дебей чыгабыз. Бир үй болобу, бир көчө болобу, бардыгына тең барып күнү-түнү жазап кетебиз. Күн болобу, түн болобу, суук болобу, жаан-жаабы, шамал болобу. Акылдуу электр эсептегичтер коюлган, ошол эле акылдуу электр эсептегичтердин экранын карап, анан кийин бизге байланышса жакшы болот. Биз барган убакта электр эсептегичтин болгон автомат өчүп калган эле болот. Автоматын көтөрүп алып кетип каласың.
ошол убакта эле бөлөк бирөөнүн дагы бөлөк жеринен чындыгында күйүп кеткен жери болот. Бирок биз биринчи автомат өчкөндөргө барып калышыбыз мүмкүн да. Анан абоненттер ошол экен биздин жумушту көп мааниге бербей эле ушул телефон чалуулар аябай бат-баттан боло берет да. Бир жолу чалып коюп ошол эки менен күтүп турса эле болот, биз барабыз да. Нарын шаардык электр кармактарында жалпысынан 55 кызматкер иштейт. 19 кызматкери электр энергиясын сатуу бөлүмүндө, ызбыт бөлүмүндө. 36 кызматкерибиз ушул эксплуатацияны тейлөө, шаардагы трансформатор көмөк жолдорун кароо иштерин карайт. Андан тышкары ушунун ичинен 10 ишкер сан диспетчерлик тайпада отурат, диспетчерлер. Ошол жерде оперативный бригада бар. Азырда дагы 5 электромонтёр, 5 электромонтёр водитель. Ушулар жалпысынан шаарды кызмат кылышат дейлеп. 2023 жылга жалпы план ташымаларды биз 100% аткардык. Мындан айта кетсек, 04 ава чолгусуна SIP2 проводун алмашылды, SIP2 проводун алмашылды. Бул 50 км болчу, жалпы 50 км алмаштык 04 ава чолгуга. Андан тышкары 34 трансформаторды капиталдык ремонттон өткөрдүк. Жана андай эле 04 ава чолгуган кулда 320 зымтиректи алмаштырдык. 2023 жылга дагы бизге баягы акылдуу эсептегичтер келген. Бул шаардын ичиндеги калкка бүт 3 фазалуу анан 1 фазалуу электр эсептегичтер баары коюлган. Жалпысынан 7320 дагы электр эсептегич коюлду. Метр тарабындагы 197-чи 160 кубалык 110-35-10 нарын бир көмөк жолдорунан чыккан метр тарабындагы мурун обул финалдер карамагында эле. Улам жаңылануу кирип, өзгөчө технология өнүккөн заманда кайсы тармак болбосун жаңы билимди талап кылат. Мындай шартта электр тармактар ишканасынын кызматкерлери квалификациясын жогорулатып, ар дайым окуп турушат. Электромонтёр, оперативный ремонтный персонал деп балдар бөлүнөт, электрокерлер. Булар жылына билимин жогорулатып, квалификационный окууларга барып, жылына өздөрүнүн билиминен окуп өтүп келишет. Буюлку жылга азыр 23-24 жыл кыш айында биздин суточный потребление 1 000 000 кВт-сааттан болуп атат азыр суткасына. Себеби азыр нары шаары суук, элдин көбү электр энергиясы менен үйүн жылытат, электр энергиясын пайдаланып атат. Учурдан пайдаланып мен дагы айтып кетет элем, азыр элди баягы электр энергиясын үнөмдүү пайдалануу үчүн баягы үйүндөгү жарыкчылыкты колдонгон лампочкаларын, LED лампочкаларын, энергия изберегиши лампочкаларга алмашып, жанагындай бизде өзүбүздүн келишимде көрсөтүлгөндөй час максимум убакта эртең менен кечинде өчүрүп үнөмдүү болсо бизге дагы жакшы болот кыйла. Себеп дегенде азыр трансформатордун баары уже перегруженный болуп иштеп турат. Балдар болсо күнү түнү ушул кызматта, баягы аварийный случай чыкса сразу барып восстановить этип ушундай жумуштарды аткарышат да. Дүйнө жүзүндөгү ар бир адамдын аркалаган кесиби баалуу. Ошондуктан биз бири бирибизге муктажбыз. Дарыгерлер адамды көркүнө чыгарган тикмечилерге, алар ашпозчуларга, айдоочуларга, мугалимдерге муктаж. Адамдар качан гана бири биринин эмгегин баалап, түшүнүү менен мамиле жасаганда ортодогу сый жана урматтоо күч алып, ынтымак бекемделет. Анын сыңарындай шаарыбыздагы жарыктандыруу менен камсыздаган мындагы эмгекчилердин эрдигин баалоо биздин мойнубузда.